Ассалому алейкум, дыйкандар! Биз бүгүн көчөттөрүбүздү Жабылга алып келдик, багланга. Буюрса, ушул жер экен, мынакей, ушул жерге көчөттөр эгилет. Мына, биздин советтер боюнча эгилип атат. Узунуга эки карта болот, узуну 90 метр экен, примерно 40-43 метрден ар бир катар эки карта болот. Мынабу 50 соток, 25 сотуктан. Мына жерге бассейн болот буюрса, бул жака бассейн. Мынакей, ушинтип эгиш керек. Мына жерден 3 метр жол калса, портер кирет көңдөрдү төккөнгө, навоз төккөнгө. Анан бул жактан жип тартып алып эккенге жакшы да, туугандар, ошондой. Мынакей, анан көпчүлүктүн катасын айтайын жерди даярдоодо. Азыр мына соко тийген, сокодон кийин фреза салыш керек, мал алатпаш керек. Мына жер жумшак да, мына тебелесең, бутуң батып атат. Эртең малинаны, көчөттү эккенде жеңил болот. Ошон үчүн, туугандар, соко салдыргандан кийин мала салдырбай эле коюңуздар. Мынакей, көчөттөрдү алып келдик, буюрса, дагы алып келебиз. Биздин кызматтар керек болсо, кайрыла бериңиздер, дайым связьда болобуз. Өзүбүз үйрөтөбүз кантип эккенди, кантип суу койгонду, эмне дарыларды берип эгиш керек, бүт үйрөтөбүз, туугандар. Саламатта болуңуздар, ассаламу алейкум.